саламатсыздар урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде кайрадан бетпе-бет программасы. Бүгүн болсо биз жакында эле шаардык кеңеш бир коалиция чогулуу ишин баштаган. Шаардык кеңештин ушул багытка чейинки иштери жана алдыдагы пландары тууралуу биз талкуу жүргүзмөкчүбүз. Андыктан биз бүгүнкү студиянын коногу менен мен сиздерди тааныштырып өтөйүн. Жалал абад шаардык кеңешинин төрагасы Тагаев Мурат Алым мырза конокко келген. Кош келипсиз. Мурат Алым мырза, мына иш баштаганыңыздарга көп деле болгон жок. Шайланып келгенден 5-6 ай бирикпей туруп калдыңыздар. Шаардык кеңеш деген гана аты болбосо, көп жумуштар калып калгандыгын ошол кезде бир топ масал маалымат каражаттары, аны биз дагы айтып турдук, канчалаган шаар тургундары да айтып турду. Мына эми иш башталгандан кийин ушул башталган убакытта эмнелерге жетчи алдыңыздар? Биринчиден, Рамиз, чоң рахмат эфирге чакырып, ушул элге журтка шаарда болуп аткан көйгөйлүү маселелер боюнча, ушул боюнча бир маалымат иретинде бетме-бет отуруп пикир алышып коелу деген чакырууга чоң рахмат. Суроо туура. Биз ушул алгачкы ишибизди 9-ноябрда башлаганбыз. 9-ноябрь күнү шаардык кеңеште сессия өтүп, күн тартибинде ушул биринчи маселелерден болуп шаардык кеңештин төрагасын шайладык. Андан кийин 20 төрагасын шайлоосун өткөргөндөн кийин мыйзамга ылайык биз борбордук шайлоо комиссиясына протоколдорду жөнөткөнбүз. Борбордук шайлоо комиссиясы биздин протоколду кабыл алгандан кийин 23-ноябрга шаардын мэрин шайлоосун коюп, аймактык шайлоо комиссиясы тарабынан 23-ноябрь күнү Жалгач шаарынын мэрин шайладык. Андан кийин ушул шаардын эң бир көйгөйлүү маселелеринин бири болуп турган бул шаардын бюджети болчу. Ошондуктан 23-нөн ушул баштап эле туруктуу комиссияларды түзүп, 4 туруктуу комиссия бар шаардык кеңеште. Алар ушул 24-нөн баштап өзүнүн жумуштарын аткарып, бюджет комиссиясы ушул 15 күндүн аралыгында ушул эртеден кечке отуруп шаардын бюджетин карап чыгып, 4-декабрь күнү сессиябызда эң негизги көйгөй болгон шаардын бюджетин кабыл алып бердик. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мен эске салып өтөйүн, биз түз эфирдик берүүдө иштеп жатабыз. Эгерде Жалал абад шаардынын аймагындагы көйгөйлүү маселелер болобу, же болбосо сиздерди кызыктырган шаардык кеңештин маселеси болобу, анда биздин 5-20-22 телефондоруна түз байланышка чыгыңыздар. Болбосо экранда жазылып турган WhatsApp билдирүүлөргө суроолорду калтырсаңыздар, биз бүгүн жооп алып бергенге аракет кылабыз. Мурат Алым мырза, айтсаңыз, мына шаардык бюджетти жакында эле бекиткениңиздер белгилүү. Ушул бюджет дагы жылдын аягына бекитилип жатат да, жылдын башында бекитилүүчү бюджет белгилүү болгон себептер менен жылдын аягына бекитилип атат. Быйылкы ушул бюджетиңиздердеги акчалар толук иштелип бүтпөй калып, кийинки жылга калып калбайбы? Кандай болуп калды? Кайсыл жактарга көбүрөөк бөлдүңүздөр? Негизи суроо туура, Рамиз. Биз буга чейин ушул шаардык кеңеш бириккенге чейин ушул Кыргыз Республикасынын бюджеттик кодексинин 99 беренесине ылайык, эгер ушундай мыйзамда, кодексте каралган, эгер бюджет бекилбей калган учурда ошол бюджет кодексинин 99 беренеси жол берет, 12-ден бир бөлүгүн иштетүү каралган. Ошонун негизинде биздин шаардыктар ойлобош керек, бүгүнкү күндө шаардын бюджети ушул бекилбей калгандан такыр эле жумуш болбой калды дегенге мен кошулбайт элем. Анткени 12-ден бир бөлүк болуп 4-декабрга чейин бюджет кабыл алганга чейин аткаруу бийлиги тарабынан 60% акча шаардын бюджети иштелген. Бул мындайча айтканда жалпы суммасы 181 миллион 881 миң сомду аткаруу бийлиги иштетилген. Туура маселе ушул шаардагы чоң ири курулуштар токтоп калды. 4-декабрда биз бюджет кабыл алганыбыздан кийин бул иштер бүгүнкү күндө ошол курулуш боюнча биздин шаардын алдында курулуш департаментин түзгөнбүз. Анын жобосун бекитип, мына бүгүнкү күндө каражатты бөлүп бердик. Мен ойлойм, азыр ушул тендер объявить этип, тендер жарыялап аракет кылат болуш керек. Эгер кайсы бир иштер аткарылбай кала турган болсо, бул сөзсүз түрдө 2018 жылы сөзсүз түрдө аткарыла турган иштер. Ага каражат толук түрдө каралган. Ушул быйылкы ушул шаардык кеңештин ушул сиздердин бирикпей туруңуздардан кайсыл жерлерде ушул жумуштар аткарылбай калды? Ушулар боюнча дагы маалымат бере кетпейсизби? Кайсыл жерлер кийинки жылга калып калды? Биз эми бул жерде жалпысынан ушул курулуш департаментинде аркылуу каражат бөлүнсүн деген көз караш менен ушу аткаруу бийлиги менен чогуу. Анткени буга чейин ар бир тармак өзүнчө тендер өткөрүп келген болсо, бүгүн ушул шаарда боло турган
курулуштары боюнча бир эле ушул курулуш департаменти аркылуу боло турган чечимге келгенбиз. Ошондуктан негизги бул ушул менде өзүмдө бар, бул жерде негизинен ушул курулуш иштери асфальттарды кеңейтүү боюнча, анан бала бакчаларга, спорт сарайларга, то есть ушул ошо маселелер токтоп калды. Бирок биз ушул азыр каражатты толук кандуу бөлүп бердик. Булардын баардыгы азыр тендер өткөндөн кийин сөз иш жүзүндө ашат. Сөз түрдө болот. Жалал Абад шаары билебиз ушул өлкөдөгү эң ири шаарларда 3-чү орунда турат. Бүгүнкү күндө бирок ошол шаардык кеңештен, шаардык мэриянын бир топ ушул пландары бар да. Генпланды өзгөртүү боюнча, башкалар боюнча. Бүгүнкү күндө бул багытта кандай жумуштар аткарылып атат? 3-чү шаар болгону менен бир топ ушул жолдун тардыгы же болбосо кемчилдик, бир топ генпландагы туура эмес жагдайлар жаралып келет да. Мисалга алсак, Жалал Абаддагы аэропортту жылдыруу, түрмөкананы башка жака жылдыруу, борбордук базарды сыртка чыгаруу боюнча дагы маселелер ар дайым эле көтөрүлүп келет дагы. Эмнегедир бул боюнча эффективдүү жумуш байкалып атат да. Бул боюнча силерде кандай бир иш планбы, программабы барбы? Негизи мен азыр ушул генплан боюнча сөз козголгондо эстеп кеттим, анткени ушул жерден отуруп 2012 жылы дагы ушул алгач шаардык кеңештин төрагасы болгон элем. Ушунда да ушул көйгөй көтөрүлгөн болчу. Бүгүн да мына ушул генплан боюнча маселе көтөрүлүп жатат. Негизинен мен ишеничтүү түрдө айта алам. Бүгүнкү күндө мынабы 2017 жылдын бюджетинде биз ушул генплан боюнча 1 миллион сом акча каражатын бөлүп бердик. Бүгүнкү күндө биздин ушул шаардагы муниципалдык КУМС деп коебуз, комитет по управлению муниципальной собственности деп ошол мекеме аркылуу каржылана турган болду. Жана Бишкектен ушул проектный институт менен уже мына келишим түзүлүп кол коюунун астында турат. Кудай буюрса шаардын ген планы сөз түрдө болот. Биз уже мына акча каражатын бөлдүк. Кайсыл бир ири объекттер боюнча сөз козгоо кетсеңиз, алар дагы киргенби ошол аэропортту жылдыруу мисалга? Эми бул маселелер бүгүнкү күндө ушул азыр биз проектный институт келсе, аткаруу бийлиги менен чогуу, алар да өзүнүн сунушун бере турган болсо, чогуу мен ойлойм аэропортту кайсы тарапка жылдырабыз. Себеби шаарда өзүңүзгө белгилүү болгондой өтө бүт баардык жагынан эле уже жер жок, өтө тыгын. Анын үстүнөн аэропортубуздун айланасы дагы бүт чектерге үй болуп кетти, коопсуздук маселеси деген бар. Ошондуктан мен ойлойм ушул генпландын негизинде биз бул боюнча дагы алдыда иш чаралар бар, муну сөз түрдө иштеп чыгабыз. Шаардагы таза суу көйгөйү боюнча дагы маселе козгой кетели да. Шаардагы таза сууну бүгүнкү күндө ушул турбалары жаңыланып, Азия өнүктүрүү банкынан бир канчалаган миллиондор бөлүнгөндүгү депутаттар тарабынан, аткаруу бийлиги тарабынан айтылып эле келет. Бул боюнча дагы маалымат бере кетсеңиздер, качан толук кандуу бүтүп, качан канча миллион сомдук проект эле, канчасы бүтүп, азыр канчасы калды? Бул боюнча мен сизге айта кетсем, эгер бул таза суу боюнча шаарда мына азыр казылып атат, башка болуп атат, бул маселелер чындыгында өтө маанилүү. Негизинен биз бул биринчи фаза азыр бүтүү алдында турат. Ошол Европа өнүктүрүү банкы тарабынан ушул 8 миллион евро убагында бөлүнгөн. Мына азыр шаардын казуу иштери, ушул суу маселеси боюнча жалпы аткарылган иштердин 75-80 пайызы бүттү. Бул биринчи фазанын жыйынтыгы 2018 жылдын ушул жаз айларына, март айларына, март апрель айларга барып биринчи фазасы аяктайт. Ошону менен бул таза суу маселеси бүгүнкү күндө шаарыбызда чечилет. Анан өзүңүздөр жакында эле биригип келдиңиздер, жакында эле иш баштадыңыздар. Бүгүнкү күндө шаардын кышка болгон даярдыгына кандай көңүл бурдуңуздар? Анткени жылуулук боюнча дагы маселелер мына тош тараптан чыгып атат, жылуулуктун берилүүсүндө нааразы пикирлер дагы айтылып атат. Бул багытта сиздерде кандай бир маалымат угуу боюнча ушундай болдубу? Бул боюнча сөз түрдө буга чейин аткаруу бийлиги тарабынан дагы кышка даярдык боюнча өз жыйынын өткөрүшкөн. Бул сөзсүз эле ушул жанагы кыш мезгилинде каралбайт. Аткаруу бийлиги тарабынан, жергиликтүү кеңеш тарабынан жылда эле ушул август, сентябрь айларында кышка даярдык боюнча сөз түрдө коллегия болот, жыйын болот. Андыктан быйылкы жылкыга ушул кышка даярдык боюнча дагы маселе болуп өткөн. Андан сырткары шаардык кеңеш ушул жанагы колу жука дейбизби, ушул
жашоо турмушу оор шартта жашаган биздин жарандарыбызга деп биз ушул көмүр карап бергенбиз. Ал бюджетибизде да каралган, ал каражатты да бөлүп бергенбиз. Аны бүгүнкү күндө ошол мына бизде жана кайрымдуулук борбор деп коебуз, ошол аркылуу каржыланып берилет. Айтсаңыз, ушул депутат катары, төрага катары элге шайлоодон кийин кайрылып барып отчет берип жатасыздарбы? Буга чейин дагы сиз төрага болуп иштегенсиз. Бул багытта бир токтом, элге барып кайра отчет берүү жагын токтомдоштуруп, бир өзүңүздөргө бир ушундай милдет алгансыздарбы? Негизи мен ойлойм, бул депутат деген бир гана жанагы бир сулуу значок тагынып алып эле депутаттык эмес. Менин жеке өзүмдүн пикиримде жана менин кесиптештерим деле ошондой ойдо, мен ага толук кандуу ишенем. Бул деген элдин аманаты. Биз сөзсүз түрдө эл тарабынан келгенден кийин элдин ушул жергиликтүү бийликте, аткаруу бийлигинде, ушул шаардык кеңеште өкүлү катары болушубуз керек. Таң сезимибизде биринчи ушул маселе туруш керек ар убак. Сөзсүз түрдө мисалы азыр биздин иш баштаганыбызга жаңы эле болду, мына бир айдын жүзү боло элек. Мен ойлойм, кудай буюрса биз элдер менен ушул шаардык кеңештин депутаттары менен шаардагы тийиштүү мекеме ишкананын жетекчилери менен чогуу жер жерлерде жолугушууну өткөрөбүз. Бул буга чейин да болуп келген, мындан ары да уланат. Анан ошол азыр сиздер партиялык система менен шайланып келип атасыздар. Бүгүнкү күндө ошол Жалал Аба шаардык кеңешинин өткөн чакырылышынын тарашында дагы, же болбосо кечээки беш айлап бирикпей калышыңыздарга дагы ушул партиялык система таасирин этти деген дагы сөздөр айтылып келет да. Деги эле ушул шаарларга партиялык системанын кереги бар бекен, же болбосо партиялык системада лидерлер Бишкектен туруп башкарып калып, ушундай бүгүнкүдөй кечээкидей жаралган маселелер жаралып калып атат деген дагы сөздөр көп айтылып келет да. Буга сиздин пикириңиз кандай? Негизи эми Рамиз, бул маселе боюнча мына мурунку экс президентибиз дагы баратып ошо кызмат мөөнөтүн тапшырып аягына чейин баратып айтты, парламенттик башкарууну күчөтөбүз деп. Мына өзүңүздөргө белгилүү болгондой, 1-декабрдан ушул 3-4 жаңы беренелер конституциябызга күчүн кирди. Ошондуктан мен ойлойм, биздин көпчүлүк 50-ден ашык өнүккөн мамлекеттерде ушул парламенттик система. Ошондуктан бизге баягы бул мына 2012 жылы жаңы баштап, кечээ күнү айрым бир пикир келишпестиктерден ушундай болгон кесепети болбосо, мен ойлойм, негизинен бул бизге баягы балада караң араң баскандай чуу дегенде эле бардык нерсе баягы идеалдуу түрдө болуп кетиш кыйын экен, айрым бир мүчүлүштөр болот экен. Анын үстүнөн мен мыйзам дегенди жеке өзүм баягы тирүү организм катары кабылдайм, анткени жашоонун шартына жараша мыйзамдарды өзгөрүп турат экен. Ошондуктан биздин ушундай баягы пикир келишпестиктерге кээ бир ушул мыйзамдын да шайкеш келбегендиги болду. Мен ойлойм, биз ушунун үстүндө мындан ары ушундай маселелер кайталанбаш үчүн мунун үстүндө сөзсүз түрдө иштешибиз керек жана өзүбүздүн көз карашыбызды сөзсүз түрдө биз, мен ойлойм, ушул шаардык кеңештин депутаттары менен бирге биз тийиштүү органдарга кайрылабыз, мыйзамдарга өзгөртүү киргизебиз деген пикирлерибиз, ойлорубуз бар. Ушул анан сиздердин ушул биригип кетүүңүздөргө дагы ушул чоң лидерлер таасир этти деген сөзгө кандай карайсыз? Жок, мен ага толук түрдө толук кандуу кошулбайт элем. Анткени билесиңер, 2012 жылы шаардык кеңешке 3 эле партия келген. Андан бери мына азыркы созывда, 8-нчи созывда шаардык кеңешке 6 партия келди. Канчалык партия көп болгон сайын бул сүйлөшүүлөр, биригүүлөр процесси узакка созулат экен. Эгер бир 2 же 3 партия болсо, бул процесс бат эле болуп калат экен. Анткени 2012 жылы биз мындай узагын эмеспиз. Кыска убакыттын ичинде шайлоо бүткөн, кыска убакыттын ичинде эле тиги партиялар сүйлөшүп отуруп, көпчүлүк жана азчылык коалицияны түзүп, ишибизди алдыга улап кеткенбиз. Бул жолу мен ойлойм, ушул партия, 6 партия келди. Ар бир партиянын өзүнүн көз карашы бар. Ошондуктан ошонун кесепетинен биздин сүйлөшүүлөрүбүз чындыгында баягы бир узак болду десем жаңылышпайм. Буга чейин ошол республикалык бюджеттен бир топ каражат келип, жакшы бир ири иштер ишке ашып кеткен эле да. Быйыл ушундай каражаттар келдиби республикалык бюджеттен, же кийинки жылга пландаштырып атасыздарбы? Жок, быйыл сөзсүз түрдө келди. Мына өзүңүздөр шаарда көрөсүздөр, шаардын тургундары деле көп деп мен толук кандуу айта алам. Анткени мына Кыргыз Республикасы көчөсү баш аягына чейин толук кандуу асфальт болду. Дагы тиги
башка көчөлөр бүгүнкү күндө мына суук түшүп калганына байланыштуу турат. Мына строительный көчөсү толукканда асфальт болуп бүттү. Булардын баардыгы ушул республикалык бюджеттен каржыланган акча каражатынын эсебинен болду. Бир топ суроолор келип атат. Саламатсыздарбы? Жалал Абад шаарында бала бакча жетишсиздиги күч бойдон турат. Ушул маселени качан чечесиздер? Жалпы депутаттарга бул шайлоого жакында айтылган деген суроо келген экен көрүүчүлөрдөн WhatsApp билдирүү. Бул негизи эле туура маселе. Мен толук түрдө ушул биздин шаарыбыздын койгон суроосуна кошулам. Быйылкы жылы биз ушул бюджеттин эсебинен мына номер 6-чы балдар бакчасынын курулушуна 2 миллион сом акча каражатын бөлдүк. Андан сырткары тиги төш кутчуга балдар бакчасын курууга 2 миллион сом акча, 100 орунду 2 миллион сом акча каражатын бөлдүк. Бул жергиликтүү бюджеттен? Жергиликтүү бюджеттен. Мына 2018 жылга биз ушул проектке киргиздик. Кудай буйруса бул 2018 жылы уже акча каражаты бар. Эми биз 2018 жылы ушул жылдын ичинде бүтүрөбүз дегенде мен алысмын. Биздин ушул жергиликтүү бюджеттин бюджетке жараша жылына биз бөлүп отуруп 3-4 жылдын ичинде жаңы ушул 100-150 200 орунду сайттерди кылабыз. Андан сырткары мына Некрасов көчөсүндөгү ГПИ элдикке байланыштуу ушул мүлк фондусунун алдында мамлекеттик элдик ишканасы бар. Ошондон биз ушул кайрылып отуруп Некрасов көчөсүндөгү садикти бүгүнкү күндө мына шаардын өзүбүздүн балансыга алып отурабыз. Бул да кудай буйруса, кудай кааласа ушул ремонтуна же анча мынча баягы немелердин болсо акча каражатын бөлүп беребиз дагы толук кандуу ишке кирет. Мен берейин деген суроом дейт. Шаардык больницанын жанына эмне максат менен акчалуу стоянка кылып койгонсуздар? Оорулоону алып барсаң машинага акча төлөп машинага акча төлө деп киргизбейт. Мэрия буйрук берди деп жатышат. Жеке менчикке берилип кеткенби? Шаардык больница боюнча ошол эле жалпы эле ушул жана сырт унаа токтоочу жайлар боюнча айтып кетсеңиз, мына жолдун боюнда бир топ жерлер ушул унаа токтоочу жайга айланып кеткен да, анын ичинде ушул бүгүнкү күндө шаардык больницаны оорукананы да берип атышат. Эми бул негизинен мындай да, бизде ушул жана мен айтып өтпөдүмбү, шаардагы ушул муниципалитетти башкаруу ишканасы бул ишти жүргүзөт. Ар бир ушул стоянка боюнча келишим түзөт. Анан ошол стоянка боюнча тийиштүү төлөм алат. Биз депутаттар шаардык кеңештин ушул бюджеттин көбөйтүү максатында ошол стоянкага тарифти жана башкасын бекитип беребиз. Бизде чындыгында жанагы убагында туура эмес болуп көп красный линияларга чыгып башка болуп ушул машиналар ошону койгонун эсебинен ушул пробка же башка ошол ыңгайсыздыктар жаралууда. Бирок биз эгер бул аткаруу бийлиги негизинен мунун үстүндө иш алып барат, бизге ушул именно тарифти бекитип берүү боюнча сунуш берет, биз ошонун үстүндө карайбыз. Ал эми менчиктештирилип кеткени боюнча жок, бизде шаардык кеңеште депутаттар карап, анан депутаттардын чечими жок, 1 метр да жер менчиктештирилүүгө жатпайт. Саламатсызбы, менин суроом шаарыбыздын жаңы жылга орнотулган Аянттагы балатасын качан заманбап палатага айлантышат? Шаардын бийлиги барып сүрөткө түшкөндөн уяласың же ошол арчаны тегиз орнотушпайт? Шаардын аткаруу бийлигине ушул боюнча элдин оюн билдирип коюңуз. Сизден шаардын тургуну катары суранабыз. Ишиңизге ийгилик, сиз келгенде иш алдыга жылат деп ишенебиз деген суроо менен бир шаардын тургуну кайрылыптыр. Чындан эле ушул шаардагы балат боюнча Ош шаарына Жалал Абад салыштырсак, Жалал Абадтыкы бир топ эле артта экенин байкалат. Бишкектикине тең келүүгө мүмкүн эмес да. Эмне үчүн жылда эле 1,5 миллиондой акча каралат ошого, бирок жаңыланып кеткен жок да? Муну жакында эле ушул шаардын мэри келгенде ага дагы ушул көрүүчүлөр суроо берген эле. Бул шаарыбыздын тургунунун берген суроосу жана каалоосуна терең ыраазымын, чоң рахмат. Туура маселе. Бүгүнкү күндө биз жаңы жылга карата ушул шаардык бюджеттин эсебинен 650 000 сом акча каражатын бөлүп бергенбиз. Аны тендерге коюп ошол 550 000 сомго Сүйүнбек деген фирма утуп алган. Бүгүнкү күндө анын жасалгасы боюнча иш алып баратат. Жаңы жылга карата шаарыбызга 3 жерге балаты орнотулат. Ал ушул Борбордук, ушул биздин аянтчабызга жана Спутник аймактык башкаруусуна жана Тайгараев аймактык башкаруусуна. Ал эми
тура маселе, мен өзүм да эртең сөз түрдө барып жеринде көрөм. Азыр тиги тургун шаарын тургун айтып атпайбы, жок дегенде түз коюп койбойбу депчи. Мен ойлойм, ушул кече бүгүндөн баштап коюп атышкан, балким толук бүт элек, толук кандай бүт элегине байланыштуу, балким кичине кыйшайып турса керек, бирок негизи биз сөз түрдө көзөмөлдөйбүз. Жалалабад шаарында ошол эле Рамиз, кечирип коесуң, мына Ош Бишкек боюнча дагы айтып кеттиңер. Эми чындыгында бул Бишкек биздин Кыргызстаныбыздын борбору. Ал жерде именно ушул жаңы жылга деп ири өлчөмдө чоң каражат бөлүнөт. Ошко дагы ошондой эле. Бизде ушул бюджетибизди экономдолу. Анан эми эртеңки күндө эгер бир чоң суммада каражатты бөлсөк, мына бүгүнкү күндө тиги соц тармактарда мен өзүм дагы көп болдум. Ушул Бишкек боюнча бир топ калктын нааразычылыгы. Кайра нааразы пикирлер. Анткени ушул 1-2 күндүк майрамга ошончо миллиондогон каражат акча кетип атат. Ал эми башка баягы инсандарга ушундай жардам болбойт эмнегедир. Майрамга деген акча табылат деп. Биз ошондуктан бир баягы оптимальный вариантын карап, өтө көп эмес, өтө аз эмес, ошон үчүн ал нерсени карап коюшубуз керек да. Саламатсызбы, балдарды садикке берели десек, шапкеси 5000-10000 чейин сурап жатышат. Алган акчаны өкмөткө төлөшөбүз же чөнтөгүнөбү? Өзүбүз иш орундарыбыз жок, тапкан акчабыз курсактан ашпайт дейт. Эгер мындай маселе боло турган болсо, урматтуу шаарыбыздын тургундары, сөз түрдө кайрылыңыздар. Мындай маселе болушу мүмкүн эмес. Балким эми беш кол тең эмес, айрым бир жетекчилер жеке кызыкчылык үчүн же ошол айрым бир садиктин бала бакчанын жетекчиси жеке кызыкчылык үчүн ошондой кадамга барышы мүмкүн. Бирок мындай факт боло турган болсо, кайрылсаңыздар, биз сөз түрдө аткаруу бийлиги менен чогуу чара көрөбүз. Микрорайон Жеңиштин жаны 2013 жылы жер көчкүдөн жабыр тарткандарга жер тилкелери берилген. Бүгүнкү күнгө чейин ал жерде свет, суу бар эле, ушул маселе качан чечилет дейт. Бул менин оюмча ушул дачада болуш керек. Биз бул боюнча ушул убагында жер көчкү болгондо жерди ажыратып бергенбиз. Аткаруу бийлигине бул боюнча биз ошол тийиштүү иш жүргүзүү боюнча айтканбыз. Мен ойлойм, бүгүнкү күндө мына азыр суунун этабы болуп атпайбы, ошол маселелер менен бул маселелер да чечилет. Базарлардын айланасындагы тыгындарды карап койбойсуздарбы? Качан карасаң мусурлар жаткан болот, таштандылардан башы чыкпайт дейт. Туура, эң көйгөй ушул биздин баягы центрде болуп атат, анткени базардын баары ушул жерде жайгашкан. Мен ойлойм, биз ушул шаар кеңештин депутаттары менен аткаруу бийлиги менен чогуу бир ушул карап чыкпасак болбойт, анткени эртедир кечтир бул маселе мына азыртан көтөрүлүп атат, мындан ары да көтөрүлүүнө мен көзүм жетет, анткени биз центрде ушул базарды башка жака бир жол жобосун караштырбасак бул маселе улана берчүдөй да. Дагы суроолор, окшош суроолор келип атат, мен сизге ушул карап туруп жалпылап берип кетейин. Эмне үчүн шаардагы дарактарды бутоо иши жүрбөйт? Алсак ошол эле Мериянын көчөсү, Нагима Айтматовадагы дарактар канча жылдан бери буталбай турат. Ошол жердеги магазиндер бутаса тез эле экология деп штраф сала башташат дейт. Биз бул боюнча чара көрөбүз, аткаруу бийлиги мунун үстүндө иш алып барат. Сөз түрдө көзөмөлдөйбүз. Үч айлык сезонго дагы бир жылдын салыгын алып жатышат шаар мэриясы дейт. Ушундай туурабы дейт мыйзам боюнча? Бул туура эмес. Бүгүнкү күндө негизи бул салык боюнча маселе бар. Бул жергиликтүү ушул салыктар боюнча биздин кызмат 31 декабрь 2017 жылга чейин келишими. Муну биз ойлойбуз, анткени бүгүнкү күндө тиги налог инспекция дагы өзүнүн жумушун аткарып атат, булар деле ошол жумушту аткарып атат. Мунун үстүндө бүгүнкү күндө шаардык кеңештин депутаттарынан ар түрдүү сунуштар бар. Биз бул маселенин үстүндө келе жаткан жылдын үстүнө сөз түрдө карайбыз. Ал эми 2-3 ай алдын алган, бул негизи туура эмес, андай факты болсо кайрылыңыздар. Подземный көпүрө курулат деди эле, жер түбүнөн өтмө курулат деди эле. Ошол боюнча кандай иштер көрүлөт? 2018 башталабы дейт. Бул маселе урматтуу шаарыбыздын тургундары, мен учурдан пайдаланып айткым келет, биз мына ар бир сессиябызды баягы узакка чозбойлук, шаарда көйгөй маселелерди бат оперативно чечелик, шаардын көйгөйүн ушул шаарыбыздын тургундарына жеңил болсун деген максатта
ар бир сессиябыздын ортолугун көп кылбастан ошол өзүбүздүн регламентке ылайык бат-баттан өткөрүп атабыз. Мына эртең 21 декабрь күнү дагы сессия болот. Ал сессияда ошол жер астынан өтүүчү өтмөк боюнча күн тартибинде бар. Бул маселени биз сөзсүз түрдө карайбыз. И ал күн тартибинде ошол бул маселе көпчүлүк ушул мен кесиптештерим депутаттардын колдоосуна ээ, сөзсүз түрдө болот. Жергиликтүү салыктар жана төлөмдөр башкармалыгынын бюджетин эмне себептен бекитип берген жоксуңуздар? Жоксуңар. Кызматкерлер 2017 жылга айлыкты алган жок. Качан бекитип бересиздерди? 4 декабрь күнү шаардык кеңештин шаардын бюджетин биз кабыл алганыбызда туура ошол айрым бир мыйзамдарга түшүнбөстүк болгондон бул маселе токтоп калган болчу. Бүгүнкү күндө кече 4 декабрдагы бюджет кабыл алууда ошол кызматкерлердин айлык маянасы толук түрдө каралды. Жаңы жылга чейин ушул болгон айлыктардын баарысын тең алышат. Жалал абадта пиротехникалык заттарды жардыргандардан жадатык, ушул нерселерге тыюу салынабы, карлардын үстүнө да ыргытышат. Жаңы жыл келер алдында ушул боюнча да бир токтом кабылдап берсеңиздер жакшы болот эле деген суроо келген экен. Эми биз бул боюнча токтом кабыл алганыбыз өзү негизи туура эмес болуп калат го, анткени ар бир жаранды барып неме кылган как-то кызыктай болуп калат. Бирок негизи эле жылда ушул өрт коопсуздугу боюнча ушул биздин ички иштер тиги бөлүмөсү менен ушул шаардык милиция менен пожарный менен аткаруу бийлиги менен чогуу жылда ушул пиротехника жаңы жылдын алдынан рейд өткөрүлөт. Бул маселе боюнча аткаруу бийлигинин өзүнүн иш чарасы бар. Мен ойлойм, алар бул ишти сөзсүз түрдө мындан ары да көзөмөлдөп улантат. Кандайсыздар, мен Спутник кичи шаарчасынын тургунумун. Атым Алия. Шайлоодон кийин Мырзабеков Эрмек көчөсүн асфальтталат деп айткан элеңиздер. Качан ишке ашат дейт? Мен билбейм ким айтканын. Негизи жеке мен тарабынан айтылган эмес андай. Бирок бүгүнкү күндө Мырзабеков көчөсүн кире беришинде чоң көчө асфальтталып бүткөн. Ал эми биринчи, экинчи жана тупик көчөлөр деп коет. Алар боюнча биз ушул аткаруу бийлиги менен чогуу өткөндө мына өзүңүздөргө белгилүү болгондой буга чейин айтылбадыбы жана 55 көчө бар шагал көчө ошолордун баары асфальтталат деп мен ойлойм ушул көчө дагы ошол көчөнүн арасында болуш керек. Төшөктө жаткан оорулуу майыптарга жардам болобу жана үй маселесин дагы көтөрүп бериңиздерчи сураныч деген суроо келген экен. Жалпы эле ушул майыптарга үй маселеси боюнча бир проекттер барбы, долбоорлор? Негизи эле бул 3 декабрь ушул бизде Кыргызстанда майыптар күнү деп белгиленет. Бирок биз баягы сөзсүз түрдө 3 декабрь бир белгиленген күн менен гана көңүл бурбастан бул баягы аярлуу мамиле жасап сөзсүз түрдө көңүл бурушубуз керек. Ал эми көп кабаттуу үй боюнча бүгүнкү күндө шаарда өзүңүздөргө маалым болгондой бир дагы ошол шаардын муниципалдык жери почти калган эмес, баардыгы менчик болуп бүткөн. Бүгүнкү күндө аткаруу бийлиги ушул инвестиция тартуу боюнча иш алып барып атат. Ушул майыптар боюнча, мугалимдер боюнча, социалдык тармактагы кызматкерлер боюнча мен ойлойм, биз инвестиция тартып ошонун негизинде бул иштер иш жүзүнө ашат го деген ойдомун. Дагы бир суроо келген экен. Жалал абад шаарындагы бала бакчалардагы төлөмдөрдү эмне үчүн бөлүп койдуңуздар? Шаарда жашаган балдарга бөлөкчө сумма, айылдан келгендерге бөлөк сумма кылып койдуңуздар. Биз шаардан жакынкы эле айылдардан жашайбыз, налогдор бүт шаарга төгөбүз, а бирок төлөмүбүз эки түрлүү болуп калган деген суроо келген экен. Бул боюнча туура суроо. Негизи ушул шаардын тургундарына деп жана паспортунун пропискасына жараша бир сумма, ал эми шаардын сыртында тургундарыбызга башка сумма деп шаардык кеңеш ушундай чечим кабыл алган. Бул көйгөйдүн жаралышы шаарда бүгүнкү күндө ушул бала бакчаларга орундун жоктугунан ушул көйгөй келип чыккан. Муну шаардык кеңештин депутаттары ушундай кылалы деп демилгелеген эмес. Мунун негизи ушул шаарда болгон бала бакчанын көйгөйү, балдардын ушул батпайаттыгына байланыштуу. Ушул биздин тиги гарант аркылуу ошол жактардан ар кандай ушул шаарыбыздын тургундарын баягы общественный служение деп коебуз, ошонун негизинде шаардын тургундарын көтөргөн демилгесинин негизинде ушундай иш чара кабыл алынган.
Эгер да сиздерди кызыктырган суроолор болсо 5-20-22 телефондорда түз байланышка чыгыңыздар, же болбосо экранда жазылып турган номерге WhatsApp билдирүүлөрдү калтырыңыздар. Биз болсо жооп алып бергенге аракеттерди жүргүзмөкчүбүз. Биз суроолорду улантып баралы. Мурат Алмырза, жакында эле сиздер Бишкекке барып, жогорку кеңештин имаратынан сиздерди көрдүк. Жакында эле ошол жакта жүргөнүңүздөр байкалды. Эмне максат менен бардыңыздар? Сиздердин чыгымыңыздарды ким төлөдү? Же болбосо ошол ал жерден эмне бир нерсени үйрөнгөнү бардыңыздарбы? Деги эле эмне максат менен бардыңыздар ал жака? Туура, биз мына 8-нчи саздын депутаттарыбыз. Бүгүнкү күндө буга чейин Жалал Абад шаарынын негизи эле тарыхында мындай болгон эмес экен. Ошол демилгени төрага катары көтөрүп, мен кесиптештерим ошону колдоп, биз жогорку кеңешке барып келдик. Ал жерден барып ошол жогорку кеңештин жыйындар залына кирип, ал жерде ошол депутаттардын иш алып баруу тартиби, иш чөйрөсү менен биз таанышып келдик. Ар бир депутат, мен мындай баса белгилеп айткым келет, шаарыбыздын тургундарына ар бир ушул шаардык кеңештин депутаты жеке өзүнүн чөнтөгүнөн, жеке өзүнүн каражаты менен Бишкекке барды. Бул жергиликтүү бюджеттен 1 сом акча каражаты кеткен жок. Ошол эле убакта учурдан пайдаланып айтып коюшум керек, биз бул жерде жөн эле барып ойноп келген жокпуз. Ал жерге ушул тиешелүү болгон маселелерди көтөрдүк. Ошол биз сүйлөшкөн ушул буга чейинки биздин шаардык кеңеште депутат болуп жүргөн ушул Осмонова Айнура Шермаматовна дагы, Эгембердиев Максатбек Бакировичке мен ушул депутаттарыбызга терең ыраазычылык билдирем. Анткени ошолор менен мен байланышып, алар туура кабыл алып биз бардык. Жогорку кеңештин төрагасы Дастанбек Арисбековичке да терең ыраазычылык билдирем. Анткени убакыт бөлүп жогорку кеңештин төрагасы өзү кабыл алды. Ошол эле убакта урматтуу шаарыбыздын тургундары, биз жөн эле барып жогорку кеңештин иш чөйрөсү менен таанышып келбестен, же бир жөн эле барып ойноп келели деген максатта эмес, бир топ маселелерди коюп келдик. Мына 2010 жылы жылдан кийинки окуялардан кийин шаарыбызда болгон мүлктөрдү ушул мамлекеттик мүлк фондусуна берилип ошолордун карамагында болуп калган. Бүгүнкү күндө Жалал Абад шаарыбызда ушул мамлекеттик ушул элдик деген ишкана иштетип келе жатат. Биз ушул маселени көтөрдүк. Шаарыбызда 16-17 имарат объекттер бар экен. Ушуну бизге муниципалитетке шаардык мэрияга өткөрүп бергизсиздер. Ошонун эсебинен шаарыбызга түшкөн каражаттар менен шаарыбыздын бюджети көбүрөөк болсо, шаарыбызга көбүрөөк иштерди аткаралы деген максат менен ушул маселени койдук. Бир 16-17 маселени койгонбуз. Анын ичинен мына мен жана да айтып кеттим, ушул Некрасова 18-деги почти жарым гектар жер бала бакчанын. Мына бүгүнкү күндө ушул туура маселе көтөргөн экенбиз, ошону бүгүнкү күндө биздин шаарга берип, эртең 21-декабрь сессияда уже шаарыбызды өзүбүзгө алып атабыз. Андан сырткары мына Ленин көчөсүндө темир жолдун маңдайындагы ушул 30 сотикке жакын жер дагы ушул ГП элдиктикен. Бүгүнкү күндө бул маселени дагы 21-декабрь күнү сессияда өзүбүздүн ушул жергиликтүү муниципалитетке алып атабыз. Эми калган дагы бир 14-15 маселе бар. Бүгүнкү күндө мага жеткен маалымат боюнча ушул профилдик комитетте каралып, кудай буюрса оң жагына чечилет деген үмүттөбүз. Бизде телекөрүүчүдөн байланыш бар экен. Утманды кечиңиз менен биз сизди угуп жатабыз. Сурооңузду узата бериңиз. Саламатсыңарбы? Саламатсыңарбы. Мурат Алмыркарычы, менин суроом төмөндөгүдөй. Эми Жалал Абад шаарында же болбосо биздин областтык деңгээлде кризисный барбы, болсо кайда жайгашкан, жанагы ким жетектейт, мага ошондой адамдар көп жолугуп атышат. Мен билбей атам. Кризистик борборлор Жалал Абад шаарында барбы дейт? Кризистик борбор Жалал Абад шаарында бар. Эгер сиз маселеңиз болсо, эгер сизге кайсы бир деңгээлде бул борбордон тели көргөзүлбөй атса, сиз мага келиңиз, мен сизди кабыл алам. Маселеңиз болсо чечебиз, же болбосо 5-32-37 телефон номерине кайрылсаңыз, мен сизди кабыл алганга даярмын. Анан ошол жалпы эле бир топ суроолор келе атат. Бул жерде ипотекалык үйлөр боюнча келе атат, жаштарды ушундай боюнча программа барбы, үй жайлоо кылуу боюнча деген дагы суроолор келе атат. Ошол эле менен бирге эле мугалимдердин маселесин дагы көтөрбөйсүздөрбү, маяналарга аз айлык, ошолорго дагы көңүл бөлбөйсүздөрбү деген дагы бир топ суроолор келе атат. Жалпы ипотекалык боюнча, анан ошол мугалимдердин маселеси боюнча жооп берип койсоңуз. Эми ипотека боюнча сиздер билесиздер, бул өтө баягы оор бир процесс экен да. Бүгүнкү күндө мен айтып өтпөдүм, бизде шаарда ипотечный кылып жеке ушул өзүбүздүн бюджеттин эсебинен бүгүнкү күндө көп кабаттуу үй курганга
чындыгында дарыметибиз жетпейт. Бирок биз мунун үстүнө сөзсүз түрдө иш алып барабыз. Ошол эле убакта бүгүнкү күндө ушул шаарыбызга ушул инвесторлор келип атат көп кабаттуу үй куруу боюнча. Мен ойлойм, биз как ушул жергиликтүү бийлик катары ушул жаштарга ушу ипотека боюнча азыр инвестиция келсе, булар сөзсүз түрдө ушул ипотечный кредит аркылуу үйлөр берилет. Бул просто азыр баягы убакыт керек. Кудай буйруса 2018-ден бул иш жүзүнө аша баштайт. Саламатсыздарбы, мектептерде акча көп талап кылынып атат. Фондко деп жылына 500 сомдон төлөчүлөк, быйыл 800 сомдо төлөдүк. Мектепте 2000ден ашык окуучу бар болсо, ошол орто мектептен түшкөн акча эле 2 миллионго жакын болот экен. Ошол акчалар кайда кетип жатат? Китептерибизди өзүбүз сатып алдык. Бул 5-нчи мектепте болуп жаткан окуя дейт. Бул боюнча биз сөзсүз түрдө эгер мындай факт болгон болсо кайрылыңыз. Ошол мен сиздин анонимдүүлүгүңүздү кепилдик берем. Эгер ошондой факт болсо кайрылсаңыз, биз сөзсүз түрдө тийиштүү чара көрөбүз. Саламатсыздарбы, Жалал Абадка дагы гемодиализ аппаратын алып келүүгө мүмкүнчүлүктөр болобу? Элдин саламаттыгына дагы көңүл буруп койсоңуздар дейм. Сөзсүз түрдө карайбыз. Мен кечирип койсоң, жана мугалимдер боюнча экинчи сурооңо жооп бере албай калдым, Рамиз. Ал боюнча айтып коюшум керек, урматтуу мугалимдер, учурдан пайдаланып айткым келет, мына сиздердин баягы кесибиңиздерди биз сыйлайбыз, мугалимдерге кайдыгер карабайбыз. Бардык менин кесиптештеримдин көз карашы ошондой. Учурдан пайдаланып айткым келет, мына биз 4 декабрь күнү бюджетти кабыл алганда бардык ушул 31 депутаттын баарысын колдоп берди. Жеңилдик катары коммуналдык чарбаларга, коммуналдык чыгымдарга жеңилдик катары 500 сомдон ар бир мугалимге. Жалпы шаар бою 1200 мугалим болсо, бир жылына 7 million 497 800 сом акча каражатын карап бердик. Андан сырткары мугалимдер күнүнө карата жана бала бакчалардын тарбиялоочуларына жылына бир жолу берилүүчү ушул 2000 сомдон сыйлык каралган. Анын биз бюджеттен бекитип бердик. Жалпысы болуп 1408 педагог болсо, мунун бир жылдык ушул чыгаша жагы 2 815 100 сом. То есть бул каражат бүгүнкү күндө бекилди. Муну сиздер сөзсүз түрдө мына жаңы жылга чейин аласыздар. Саламатсыздарбы, урматтуу депутат. Такси Айгүл универмагынын ичинде такси кое турган стоянка бар эле. Жакында эле Жалал Абад шаарынын мэриясынан буйрук келди деп база курган Жалал Абад каттамындагы таксисттерди айдап чыкты. Ушул маселе боюнча кимге кайрылабыз дейт. Бул боюнча келиңиздер, кайрылыңыздар, кат менен кайрылыңыздар, же болбосо келсеңиздер, бир сунушуңуздарды берсеңиздер. Мен ойлойм, биз шаардык кеңеш ушул аткаруу бийлиги менен чогуу бир ыңгайлуу жагын карап маселени чечебиз. Тайгараев элинде Жалал Абад шаарына карай тургундары ошондуктан биздин таза суун, электр энергия маселебизге дагы көңүл буруп коюңуздарчы, сураныч дейт. Биз бир топ маселелер бар, урматтуу шаарыбыздын тургундары. Айткым келет, мына 2018 жылдын бюджетинде карадык, айрым бир маселелер эгер кирбей калган болсо, айрым бир ушундай суу маселеси, жол маселеси кирбей калган болсо, биз 2018 жылдын бюджети мына жаңы жылдан кийин Куда кааласа карай баштайбыз. Ошол маселелерди сиздер эмнетен жаңы жылдан кийин, мына бүгүнкү күндө азыр каттар келип түшүп атат, жаңы жылдан кийин сиздер берсеңиздер, биз ушул бюджеттин долбоорун карап атканда ушул маселелердин баардыгын иликтеп карап чыгабыз. Бизден телекөрүүчүдөн түз байланыш бар экен, кутмандоо кечиңиз менен. Урматтуу көрүүчү, биз сизди угуп жатабыз, сурооңузду бере бериңиз. Бизде телекөрүүчү кетип калды окшойт. Төрага, сиз да айылдан болсоңуз керек эле. Мен 2 баламды шаарга бакчага берейин десем, шаардыктар 800-дөн, айылдыктар 1200 сомдон деп жатат. Ушуну чечип теңдеп берсеңиздер жакшы болмок, ишиңиздерге ийгилик дейт. Рахмат. Келиңиз, мен сизге жардам берейин. Дагы бир канча окшош суроолор көп болуп жатат бизде. Саламатсыздарбы, мектептерде питанияга да акча алынат, ошол туурабы дейт. Негизи биз бюджеттин эсебинен акча каражатын бөлүп беребиз ар бир ушул мектептеги балдарга деп. Бул балдарга да питание деп акча алынбашы керек. Эгер андай факт болсо кайрылыңыздар. Саламатсыздарбы, Мураталы мырза, ишиңизге ийгилик. Шаарыбыздын тарыхындагы эң мыкты спикерсиз деген дагы жакшы каалоо тилек келген экен сизге. Рахмат. Мектепте фондко чогултуу акча качан жоюлат? Ошондой эле 5 баласы бар ата энелерге дагы ушул төлөмдөр кыйын болуп кетип атат, ушуну жөндөштүрүп берүү боюнча дагы суроолор келген экен. Жалпы эле ушул төлөмдөр боюнча дагы кайра кайталап кетет экенсиз, анткени бала бакчадагы төлөмдөр боюнча дагы катарынан окшош суроолор. Жаңы жылга жакын төлөмдөрдүн саны көбөйдү дейт.
ар бир бала бакчадан төлөм сурагандар көбөйдү, балдар чакабыз көптөр, мында кыйналып жатабыз деген. Мен учурдан пайдаланып, урматтуу шаарыбыздын тургундары, ушул кечээки 4-чү декабрда кабыл алынган мына токтомду ала келгенмин. Бул токтомдо именно ушул маселелер да камтылган. Ошондуктан мен силерге мына окуп берип койсом, силер ушул боюнча маалымат сөзсүз түрдө алышыңыздар керек жана билишиңиздер керек. Биз ушул токтомубуздун негизинде жазып кабыл алып атабыз. Жалабат шаардык билим берүү бөлүмүнө бала бакчаларга афганчылардын, ата-энеси майыптардын, Баткен согушунун катышуучуларынын балдарынын жана 1-2 даражадагы майып балдарды, тоолок жетимдерди 100% көп балалуу үй бүлөлөрдүн ата-эненин карамагында 18 жашка чыга элек 4 жана андан ашык болгон турмуш шарты оор үй бүлөлөрдүн балдарын 50% ата-эне акысын ротплата жана ар түрдүү жыйымдардан толугу менен бошотулсун деп токтом кабыл алганбыз. Ошондуктан урматтуу шаарыбыздын тургундары, ошого окшогон маселелер болсо, сиздер тийиштүү кагаздар менен кайрылсаңыздар, биз сиздерге жардам беребиз. Урматтуу төрага, сиздер спортчуларга жакында акча каражатын бөлүп бердиңиздер, убада кылдыңыздар, рахмат. Бирок олимпийский вид менен не олимпийский видке бирдей болуп бөлүп койдуңуздар да деген суроо келген. Мен эми айткым келет, туура биз мына негизи эле ойлойм, бул маселе Жалабатта жакшы эле болду. Биз менин кесиптештериме чоң рахмат. Спортчулардын капа кылбады деп ойлойм. Жалпы суммасы болуп биз 5,350,000 сом ушул спортсмендерге акча каражатын карап бердик. Андан сырткары 790,000 сом ушул тренерлерден акча каражатын карап бердик. Болгону бир маселе, урматтуу биздин спортчулар, биз сиздерге көз карашыбыз түз, сөзсүз түрдө колдойбуз. Анткени биздин бир эле Жалабаттын эмес, Кыргызстандын желегин, биздин мамлекетибиздин желегин, анын ичинде Жалабат шаарын ушул атынан чыгып сиздер бизди таанытып отурасыздар. Терең учурдан пайдаланып терең ыраазычылык таазим билдирем. Айткым келет, ал эми кээ бир кайсы бир спортсмендерге азыраак тийип калган болсо, сиздер бул боюнча кайрылсаңыздар. Себеп дегенде биз кечээ ушул акча каражатын карап жатканыбызда биз айттык, шаардын ушул мэриянын алдындагы спорт комитетке дагы биз ушул протоколдук поручение бергенбиз. 2018 жылдын бюджетин карап атканда сөзсүз түрдө өзүңөрдүн жооңорду иштеп келгиле. Анткени олимпийский вид болсо деле, жөнөкөй вид болсо деле бардыгынын төккөн жанагы тери бирдей, мээнети бирдей. Ошондуктан ушул жоону иштеп чыксак, ким кайсыл вид менен барып кайсы орунду алып келсе, биз ошол суммасын да аныктап колдотобуз. Мындан ары ушундай болот сөзсүз түрдө. Бала бакчадагы тарбиячылардын маянасы эмне үчүн азайып кетти дейт? Сиздер тараптан азайтуулар болдубу дейт? Биз тараптан андай азайтуу болгон жок. Эгер андай маселе боло турган болсо, биз бул маселени көтөрөбүз, карайбыз эмне себептен мындай болгон. Бизде шаарда лөлүлөр абдан көбөйүп кетти. Угушубузча буларга шаардан өз үйүнөн ижара бергендер да бар экен. Мисалга парктарда кеңири жүрө албайсың. Башка мамлекеттерде, жакынкы коңшу мамлекеттерде мындай маселе жок. Эмне үчүн Жалалабад деле ушул орчундуу боюнча тура берет деген суроо келген экен. Эми чынын айтышым керек, мен бул боюнча маалыматым жок экен. Биз бул боюнча териштиребиз, карайбыз. Урматтуу Мурат Алабдыкадырович, шаарыбызга жолдорду бузганга кайрадан оңдоп койсо жакшы болмок. Мисалы шаарыбыздын борбордук болгон Ленин көчөсүндө Петролиум заправкасынын тушунда жамалган жолдон өтсөң машиненин дөңгөгүн жулуп калчуудай кылып коюшкан. Ушуну элдин ишеничтүү өкүлү катары аткаруу бийлигине же ошол иштерди караган комиссияны көзөмөлгө алып коюшун суранам дейт. Сөзсүз түрдө өзүм деле өтөм ошол жолдо. Кудай кааласа аны карайбыз. Жалпы жолдор боюнча да жооп бере кетпейсизби? Ал эми жалпы жолдор боюнча урматтуу шаарыбыздын тургундары, сиздерге мен учурдан пайдаланып ушул айткым келет эле, бир аз ушул баарыңыздарды сабырдуулукка чакырат элем. Анткени бүгүнкү күндөгү ыңгайсыздык бул убактылуунча, кудай буюрса, кудай кааласа бул маселелердин баардыгы чечилет. Бирок шаарыбызда биз ушуну менен алдыга болгон бир 30-40-50 жылдыгы маселени чечип атабыз да. Ал эми бүгүнкү күндө казылып кайтып жамалып атканы боюнча дагы көпчүлүктү кызыктырган суроо болот болуш керек деп турам. Мен учурдан пайдаланып айткым келет, бүгүнкү күндө мына Ленин көчөсү боюнча жалпы узундугу 3300 метр болгон болсо, бүгүнкү күндө 600 метр асфальтталып жана көмүлүп бүттү. Бул бүгүнкү күндөгү ушул Газпром ишканасынын Жалабаттагы өкүлчүлүгү тарабынан ушул газификация маселеси боюнча болуп атат. Жалпысынан Жалабат шаары боюнча 16 көчө ушундай иш чаралар болуш керек эле. Бүгүнкү күнгө 6 көчө бул иш чаралар бүттү. Андан сырткары кечээ биз ушул шаардык кеңеште депутаттар менен чогуу
ушул кеңейтилген жыйын өткөргөнбүз. Биз айтып жатабыз, азыр бүгүнкү күндө ушул көчөнү казгандан кийин муну Газпром ишканасы өзү асфальттап баратат жана казган ямыштын ремонтуну. Биз айтабыз, себеп дегенде мына азыр Чехов көчөсүн ушул аткаруу бийлиги тарабынан бизге шаардык кеңешке кирген узундугу 800 метр болгон. Мына азыр Чехов көчөсү да казылып жатат Газпром боюнча. Булар сөзүн берди ушул кечеки жыйында 25 декабрга биз бүтүргөн аракет кылабыз деп. Ошол эле убакта биз айтабыз, ошол кеткен каражатты асфальт кылбастан, анткени биз асфальт кылып койсок, булар казып баштан асфальт кылып койсо, силерден окшошпойт экен. Ошондуктан биз айтып атабыз, ошол асфальт баспай эле или каражатыңарды бизге бергиле, или биз менен кеңешкиле бир чогуу сплошной кылып басып кетели деп. Бул боюнча алар да макулдугун берди, азыр аткаруу бийлиги бул боюнча иш алып барат. Беш эле мүнөт убактыбыз калды, кыска жооп бергенге аракет кылсаңыз, питанияга акча бергенден кийин мектептерди көзөмөлдөбөйсүздөрбү? Балдарга эскирип калган печенье, булочкаларды беришет, аны балдар жебейт деле деген суроо келди. Аны бул туура суроо, себеп дегенде биз акча каражатын толук кандуу садиктерге, мектептерге бөлүп беребиз, бирок ушул Гарано тарабынан тендер өткөрүлөт, ошол тендерден утуп алган фирмалар бул боюнча тамак ашты жеткирет. Мен бирок учурдан пайдаланып ушул сөз берип кетем, бул боюнча сөзсүз түрдө биз көзөмөлдөйбүз, анткени биздин балдарыбыз эртеңки келечек, бул тамак аштын качествосуна карабасак болбойт. Госрегистрдин арты жагында чоң имарат салынып жатат, ал бүтсө мэрия карайбы же жеке тарапкабы дейт? Бул ушул Газпром ишканасына чоң рахмат, убагында туура ушундай кабыл алынган экен, ошонун жыйынтыгы боло турат. Госрегистрдин артында түшүп аткан бул ушул биздин Кыргызстанда ар бир областка түштү ошондой чоң спорт комплекс түшүп атат. Кудай буюрса 2018 жылдын сентябрь айына тапшырабыз деген убадалары бар. Эгер бул имарат бүтө турган болсо, биз муну шаардык ушул муниципалитеттин балансына алабыз, өзүбүз каржылайбыз, өзүбүз иштетебиз. Саламатсыздарбы, ЕЛКны жаңылоого быйыл канча бөлдүңүздөр дейт? 650 000 сом акча каражаты бөлүндү. Дагы тендерлер боюнча дагы суроолор келип атат. Тендерлер боюнча катышууда бизде чоң тоскоолдук бар. Шаардагы ушул тендерлер катышуу боюнча дагы жооп берип койсоңуздар, чоң тоскоолдуктар бар. Чоң компаниялардан алат, анан бирок чыныгы ошол адистер ушуга катыша албай жатабыз деген суроо келген экен. Эми тендер боюнча бул кайсы тармак болбосун, шаарыбызда канча гана фирма болсо, ар түрдүү тармакта болсо, ар кимиси ошол өзү жетектеген тармак аркылуу катышат. Ал эми эгер мен шаардык кеңештин төрагасы катары бул маселеге аралашсам, эртең дагы сөз болот, төраганын өзүнүн кызыкчылыгы бар окшойт, ушул фирманы колдоп койду деп. Ошондуктан прозрачность болуш керек сөзсүз түрдө, ал эми мыйзам бузуу болгон болсо сиздер кайрылыңыздар. Токтогул аллеясынын башында арак ичип алган адамдар олтурат, жаш балдар өтүп баратса тийишет, ошолорду жок кылууга мүмкүндүк болобу дейт? Жума күнү мечиттердин алдында мектептерге ГАИ кызматкерлерин койсоңуздар болобу деген суроо келген экен. Болот, орчундуу маселе. Мен муну өзүм эсиме түйүп алайын, бул боюнча биз бир иш чара иштеп чыгалы. Бизде бир топ суроолор келди, жооп бергенине жооп берип калдык. Урматтуу эле көрүүчүлөр, жооп бере албаганга жооп бере албай калдык. Ал эми сизге биз 2 минуталык эркин микрофон берели, жалпы айтылбай калган сөздөрүңүздү теле көрүүчүлөргө эркин айтсаңыз болот. Урматтуу шаарыбыздын тургундары, сиздердин баардыгыңыздарды мен ушул активдүүлүккө чакырат элем. Себеп дегенде мына азыр мен байкадым, Рамистин ушул телефону тынган жок, ватсаптан келген суроонун баарын берип жетишкен да жок. Бизде мыйзам боюнча шаардык кеңештин сессиялары баардыгы ачык болот. Ошол шаардык кеңештин сессияларына сиздер толук кандуу келип катышкан укугуңуздар бар. Ал жерде шаардык кеңештердин депутаттары, ушул сиздер шайлаган өкүлдөр бүгүнкү күндө эмне чечимдерди кабыл алып атат? Мугалим болобу, садик маселеси болобу, жол көйгөйү болобу, деги эле шаарыбызда болгон маселелер боюнча ошонун баардыгы ачык өтөт. Бир гана ушул мамлекеттик сыр болгон гана учурда сессиябыз жабык болбосо, калган учурда ачык. Ошондуктан ушундай маселелер мындан ары дагы уланып түшүнбөстүктөр болбош үчүн сиздерди мен активдүүлүккө чакырат элем. Шаардык кеңештин сессияларына келип катышып, кызыккан маселеңиздер болсо айтып, андан сырткары сиздер билесиздер, Жалал Абад шаарында 25 шайлоо участкасы бар. 25 шайлоо участкасынан ар бир участкадан бүгүнкү күндө ушул көпчүлүк сиздердин добушуңуздарга ээ болуп келген менин кесиптештерим бар. Ошол кесиптештериме кайрылсаңыздар болот, кат аркылуу менин атыма кайрылсаңыздар болот. Ошондуктан мен сиздерди активдүүлүккө, бири бирибиз менен канчалык тыгыз жакын пикир алмашып бир маселени чечсек, мен ойлойм, бизге дагы аткаруу бийлигине дагы шаардагы көйгөйлөрдү чечүүгө бир ыңгайлуу абал түзүлөт эле. Рахмат. Сизге дагы убактыңызды ажыратып келип бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу теле көрүүчүлөр, биз бетме бет көрсөтүүсүндө Жалал Абад шаардык кеңешинин пландары жана Жалал Абад шаарынын келечектеги абалы тууралуу бир топ талкуу жүргүздүк.
Айрым суроолорго жооп алып бере албай калдык убакыттын тардыгына байланыштуу, андыктан биз кечирим сурайбыз. Бизге конокто шаардык кеңештин төрагасы Мурат Алатагаев мырза болду. Биз сиздер менен коштошобуз, кийинки берүүлөрдөн жолукканча аман туруңуздар.